урматтуу дастан рысбекович мен бир маанилүү сунуш айтып коеюн өкмөткө анткени бүгүн биринчи кезекте түшүндүрүү иштери эң маанилүү болуп атпайбы бирок өкмөт мына комендант көз карандысыз массалык маалымат каражаттарынын бирөөсүнө дагы пробкуск бербей элибиз жанагындай фейк маалыматтарга ишенип атпайбы ошондуктан мына коомдо өзүнүн орду бар массалык маалымат каражаттарына жок дегенде үчтөн төрттөн журналисттерге силер пробкуск беришиңер керек алар өкмөттүн өлкөдө болуп аткан окуяларды элге тынбай жеткирип туруш керек азыр өкмөт мына пропуск бердиңер мас, мамлекеттик массалык маалымат каражаттарына бирок аларды эч ким окубайт да мына кыргызстандагы эң көп окулган интернет сайттар массалык маалымат каражаттары медиалар ушулардын мына алдыңкы эң рейтинги жогору 20 маалымат каражаты бирөөсү дагы бүгүнкү күндө пропуск алган жок аларга уруксат бериңиздер ошол эле убакта мына көчөдө карасаңар эртең менен мен бүт шаарды карап чыктым кызматтык күбөлүктөрдү көпчүлүгүн токтотуш керек мына врачтарга бериш керек бүт фин полициядамын мвдын снбдмын деп бүт жерде удостоверениясын көрсөтүп өсүп жүрүшөт ошолордон көрө жанагы коомго пайдалуу иш жасай турган мына журналисттерге урматтуу эркин шабжнович алмаз акунжанович азыр мына бүгүндөн калбай түшкө чейин массалык маалымат каражаттарына сөзсүз пропуск берилиш керек анткени алар ошол жерге барып пресс конференцияга келип топ топ болуп жүрбөсө дагы алар коомго туура маалымат жеткирет эгерде журналисттерге пропуск бербесеңер анда бүт интернеттеги фейк маалыматтарга кыргыз коому ишенип жата бул чоң катачылык ушуну кечиктирбестен бүгүндөн мына азыр ушу журналисттерге көз карандысыз карасаңар мамлекеттик маалымат каражаттарын азыр көпчүлүгү көрбөйт окубайт керек болсо ишенбейт а көз карандысыз маалымат каражаттарына көпчүлүгү мына рейтинги жогору бул мен бул бул жакта мына атайын өзүнчө сайттар бар ушул жакта карап туруп сөзсүз бериңиздер азыр уруксаат бериңиздер пропуск